Как? Туугандар, бүгүн мынакей Курманбектин үчүнчү аты чыгып атат. Азыр биз маалыматын баштаган атабыз. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кеткиле. Биз Жалал Абад областы, Сузак району, Барп айылында жүрөбүз. Бул жигит ушу кыйладан бери ат алып сатып атат. Муну дагы ушул алып келген окшойт бир жактан. Азыр болгонун болгондой сурап берейин. Анан өзүңүздөр келип көрүп, минип, жаккан болсо сүйлөшөсүздөр. Болду, бери кайрычы, иним. Курманбек иним, бул үчүнчү ат экен, а? Маалыматын баштай берели. Ака, бунун маалыматы боюнча, жашы боюнча 4 жаш, ака. Жаңасы. Жаңасы. Ростовдон келген, ака, бул. Дончакпы? Ооба, дончак. Бир 7-8 айлык болуптур, алып келип неме кылышкан экен эле, ака. Анан ошо алган балдар кичине минип, неме кылып коюптур, бул деле келтириш керек. Келтириш. Анан Берсазга улакка алып барып келдим. Булар тез болот да, ака. Жакшы экен, курч экен, ака. Барбай калдыңызчы, видео тартып кое дедим. Жакшы бардыбы? Жакшы барат экен, ака, тез. Жүргүчтөрү эми өтө катуу жүргүзөт, ака. Курч. Бул келгенине 8 ай болсо, жанагынтип мал алга минип такшал эле экен анда. Жок, ака, мал салга минилип, андай кордук көрө элек. Кордук көрө элек. Бою канча чыгып калат? Бою 55 менен 63түн ортолору эле чыгат, ака. Күлүкпү? Күлүк, өтө күлүк, ака. Жолдору эми общем жол баштаган жакшы алат. Жакшы экен. Баасы канча, иним, куку? Ака, бунун баасын 320га эле коебуз. 320 000. Сомго эле. Ден соолук баары жакшыбы? Ден соолук баары зор, ака. Жебич зор. Маңдайы, төшү, туяктары, төрт бутта такы бар экен, тырмактары өсүп калыптыр. Бою башы. Тумар экен да бул, а? Ооба, үстүлөрү эми толук. Төрт асы азайыптыр. Арт жактары. Могул жака дагы айдачы, иним. Арт жагын дагы көрсөтөлү. Алтын түстүү ат алам дегендер барбы дончагынан? Болду, кайтар. Телефон номерди калтырып коем. Байланышасыңар, туугандар. Болду, жарайт, иним. Кичине каккылап көрсөтүп койсунчу. Өйдөгө бурчу. Как, как. Бир +996 551 551 16 16 82, э? Ооба, ошого, ака, ошого чалып. WhatsApp прямой, Барпыда турат. 551 менен 16 16 82 номерине чаласыздар.